Мугалим бул чырак, түндү жарыткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан, өз өмүрүн мектеп үчүн арнаган, адал эмгек, ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган. Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, бүчүр жарыл сепкен үрөөн гүлдөрүң, алиппеңдин алгач бетин ачып, мен али эсимде, аны жаттап билгеним. Өзгөчө бийик сиздин ордуңуз, биз үчүн сиз экинчи эне болдуңуз. 7 жылда класс менен иштешип, туура жолго салып бизди койдуңуз. Калкалаган канатыңыз астынан кетким келбей, башым катып жашынам. Эжекем ай, канча мезгил өтсө да, эң биринчи өзүңүздү сагынам. Ким ойлоптур мындай күндөр болоорун, билим жолун вирус келип тосоорун? Ким билиптир алтын билим уясын окуучу жок жалгыздыкта болоорун? Гагаринди тандап келгем жашымда, бир гана ой — билим алуу башымда. Актай таза таалим алдым теңдешсиз, эч бир жаман көрбөгөнмүн кашында. Кыргыз тилден сабак берген такалбай, атын айтсам, нур кошулган жамалдай, адабиятты сүйүп жүргөн ал күндөр кете берди учуп жаткан шамалдай. Эжейим бар, сулуу жүздүү Мукадас, айта берчү: "Затташкандар кармалбас". Түшүнбөөчүм химияны эч эле, өкүнүчтү кайра артка кайтарбас. Миргүл эжей, здравствуйте кайрадан, өчпөй жашайбыз өтсө жылдар арадан. Кайгыбыз да, бактыбыз да болдуңуз, коштошоордо ыйлар чыкты жарадан. Good morning ти эстеп алып турабыз, англисче маектерди курабыз. Ширин шайыр эжейлердин сөзүнө жомок сымал таттуу көңүл бурабыз. Эх, тарыхты мен өзгөчө баалаймын, алтын айлуу эжекемди самаймын. Мугалим — сезимимде ыйык адам, мугалим бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. Мугалим жарк деп тийген күндөйсүңөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен силер аны жеңерсиңер. Кабак бүркөп капалануу билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп тилдейсиңер. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусу мугалимдер силерсиңер, силерсиңер. Фундаментсиз үй курулбайт, мугалимсиз эч бир кесип чыга албайт. Кээ бирөөлөр мугалимдик кесипти ата канат эмнегедир баалашпайт, бирок мен бул кесипти бийик көрөм. Сиздерге аманчылык тилеп келем. Ар дайым ыйык тутуп бул кесипти, башымды ийип, тизе бүгүп. Таазим этем. Урматтуу биздин Гагарин мектебибиздин эң сүйүктүү мугалимдери, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанаты менен чын дилимден куттуктайм. Бүгүн биз мектепти бүтүп, чоң турмушка кадам таштап жаткан кезибиз. 11 жыл ичинде бизге берген билимиңиздер үчүн, колдоо көрсөткөнүңүздөр үчүн терең ыраазычылык билдирем. Эжекем ай, шаана тартып ойлонуп, жүрөгүңдө нечен ойлор козголуп, күндө айткан сөздөрүңдүн таасири турат бүгүн сезимимде козголуп. Эрке мүнөз балалыктан арылып, биз келгенбиз сени карай агылып. 10 жыл бою билим бердиң, ак мектеп, кетпей жатып турам сени сагынып. Кармап турам бул сумканы колго алып, таарынган сумкам дагы таң калып, боштугуна сүйүнөт го деп жүрсөм, кеткен тура мен тараптан каталык. Жүрөгүмдө бир башкача сезим турат, ойлорум алда кайда алып учат. Мен эми кантер экем мектебимсиз, кол кармашып чогуу өскөн досторумсуз? Эрте келгин, кечикпестен деп жазган, окуп алып сөзүңүздү Ватсаптан, эскертүүсүз келсем эмне болбойбу, эрте туруп уйку деген азаптан. Бизге берип билим, бакыт таалайын, бийик кылды бизди эже, агайым. Окуучусун өз балдардай өстүргөн ага, эжей ден соолугун каалаймын. Эжекем ай, сиз сыяктуу мынакей мугалимдер турат мында кадырман. Таазим этип алдыңызда жүгүнөм, сиздерсиздер жол көрсөткөн акылман.